Туугандар, ассалому алейкум! Сиздер менен Барп KG YouTube каналы. Бизди дүйнөнүн бул мурчунан көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, фермерлер, амансыздарбы? Туугандар, бул сиздер экранда көрүп жаткан уруктук кочкор сатылат. Бомбанын түздөн түз козусу, өтө жоон кочкор экен. Белдери дагы жакшы, карчыга жактары дагы жакшы, куйругунда разрез бар. Койдо жүргөн экен, а? Койдон бөлүн. Мынакей, туугандар, каштан цвет десек дагы болот. Жүнү эрте алынган экен да мунун, а? Жүнү эрте алынган экен, туугандар, ошого бир аз өсүп кетиптир. Уже түлө баштаптыр бул жагычы. Мынакей, туугандар, кылчык кылчык жүн чыгып атат түбүнөн. Жашы канча жаш экен, ака? Так. 3 жыл коюлду да. 3 жыл коюлду, э? 3 жыл коюлуптур, туугандар. Байланышка чыга бересиздер. Көкүрөк жактары дагы кенен, алдыңкы, аркаңкы жиликтери дагы жакшы. Тырнагынан айырмалайын дегендер болсо, тырнагын дагы көрсөңүздөр болот. Баш жактары, кулак жактары дагы жакшы. Кой бериңизчи, жогору карат айдайчы, кой бериң жака. Машалла, туугандар, караңыздар, жоондугу дагы өтө жакшы. Көкүрөк жактары кенен, карчыга жактары дагы жакшы, аркаңкы, арка жактары дагы кенен. Караңыздар, туугандар, баскандары дагы башкача. Баасын канча койдук, ака? 150, э? Баасы 150 000, кем болот, а? Туугандар, баасы 150 000, кем болот. Байланышка чыга бересиздер. Дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Барпы айылында турат. Ушуларга калса, байланышка чыга бересиздер. Телефон номерди калтырабыз. Айдаңызчы жогору. Гигант десек дагы болот, туугандар. Караңыздар, жоондугун, машалла. Бомбанын түздөн түз козусу.